Туғандар, мына бүгін ғибат көбейді. Ғибат. Ушақ. Бұл қандай күнә екенін, қандай чоң күнә екенін сезбеген. Эмне үчүн? Ахирет жоопкерчилик жок, ошон үчүн сезбейт. Алымдар айтышат, мынакей зына кылган киши өзүн күнөөкөр сезет. Гыйбат кылган киши күнөөкөр сезбейт. Ошон үчүн гыйбаттын күнөөсү зынага караганда көбүрөөк, катуураак. Ал-гыйбату ашадду мина-зина. Пайгамбарыбыз айтып атат. Гыйбаттын күнөөсү зынадан да катуураак экен. Бул чоң зынада эмне деп атат? Зына болгон учурда иманы чыгып турат дейт. Бул аздык кылабы? Кудай сактасын, өлүм ушурда келип калса, имансыз кетип калган коркунучу бар. Гыйбат андан да катуураак дейт. Эмне үчүн десе, мына кандай бир деңгээлде зына кылган адам өзүн күнөөкөр сезет. Нар жагында кичине бир иманы болсо. Гыйбат кылган киши, ана мындай, бул тигинде оңой эле болуп калды да, гыйбатчы тигинде. Кээ бир алымдар айтат, бүгүн биз гыйбатты оптом кылып калдык дейт. Эмне? Оптом дейт. Bir Kazak tuğan siz bir nese kılıp koysa biz aytабыз, Kazakların var uşunday. Optom gıybat da mı? Bir Özbek bir nese olsa Özbek'tin var uşunday. Андай emesdi. Alımlar aytat ele Mekke'ge varganda emi bir Afrikanецчи kara tuğanlar olsun. Böyle türtüp koygan eкен da. Gelip ne dur? Afrikalıktardın bardık uşunday, adebi yok, mınандай eкен. Oho, bir kişinikin sen bardık Afrikaga tutup Optom gıybat kılın, kıyamat günü cevap veresin. Андай hüküm çıkarma, sen akın yok. Jeke, sen kimden zulümdük gördün mü? Oşo ayıp. Mınday emes de, bu adiletli emes de, bir Kırgız Amerika'ga varıp, Kuday saktasın, şım vurdasa, Kırgız'ın barı uğur emes de, uğru bu. Uğur tiyey mi? Мындай акылга салса мына карап туруп. Андай эмес да. Шуның үчүн иншалла кыямат күнү ар бир сөзгө жооп бересиң. Кээ ачуусу келип алып, 3 талак деп берип атпа, 10 талак, 100 талак, 1000 талак деп. Акыл жок аны. Үчөөсү го түштү, калганы мойнуна илинди. Кыямат күнү ар бирине жооп берет дейт. Ошон үчүн деп эле кыйкырып эле кичине акыл эсин токточу, эмне болду деп. Салмактап Allah'ını oylop, ahirette oylop, sözlü жыйнап сүйлөшкөн. İşte men aşa çağım inşa kança olup ketти. Azı dağı günönü soğuptu da kalganга, günönü da kalganga buna telefon degen bala çıktı. Bir aramını tarqatsa kança degen nerse ketти. Жакшылык эштетпей, жамандык эштетип жүрүп турат. Кыямат күнү жалгыз эсеп китеп бар туган. Biz adamız, biz hayvan emesiz. Kıyamet günü Allah Teala hayvanların ortasında adiletilik turguzat. Biri-birinin akısını alıp berete. Müzü var koy, müzü joktu süzgön bolsa oşonun akısını alıp beretken. Bolsa akıl jok da, koylarda akıl jok da süze beret de biri-biri. Biz akıllыбызга бирибизди süzbөй жашайлы. Ошолордун акысını alıp berip aткандан кийин болса акылы жок. Суракка алынбаш керек аларчы. Просто Allah Teala adilеттүүлүгүн көрсөтөт экен кыямат күнү адам заттын алдында.